Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын Төрөбай Кулатов айылдык аймагынан, достор, Беш Буркан айылынан, таза дыйкандардын үйүндө тапталган алдыңыздарда турган ак боз аттын сиздерге толугураак маалыматын жеткизүүгө келдик. Ат, достор, сатууга чыгып турат. Аттын толугураак маалыматын аттын ээси Алихан таксыр өзү жеткизет. Сиздер менен чогуу аттын баасына жана ошондой эле маалыматына күбө болобуз. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Алихан таксыр, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштер жакшыбы? Баардыгы жакшы. Атты сатууга чыгардыңыз. Ооба. Көрүшүп коелу, а, таксыр. Ден соолук, иштер жакшыбы? Орозодо кыйналбай жүрөсүзбү? Алла ыраазы болсун. Атты сатууга чыгардыңыз. Ооба, чыгардык. Аттын биринчи жашын айтың экен. Жашы 6 жашар, таза. 6 жаш, үч асы экен да? Үч асы, ооба. Үч асы. Сыны келишип калып тур экен мындай. Кайсыл жактан келген эми, сизге бир секен маалыматын жеткизе бериң. Теги кандай, кайсыл жактан келген ат? Таги түгү Өзгөндүкү. Өзгөндөн келген. Келгениге бир жыл болуп калды. Бир жыл болду. Бир жыл болуп калды. Секин тарбиялап кылып атабыз. А, тарбияны берип атасыз. Берип атабыз. Мунун породасы ушунда кандай болуп калат? Бул кара байыр да, өзүбүздүн нукура кыргыздын. Таза кыргыз жылкыларынан, а? Эч кандай аралашмасы жок. Жок, аралашмасы жок. Таза кыргыздын аты. Машалла, сындуу ат бар экен го, иншалла. Таза кандысың, аке. Үйүргө кандай эми, муну үйүргө койсо болобу? Үйүргө мындайча айтканда, орусча айтканда, гарантия. Гарантия, а? Гарантия, иншалла. Анан тик туяктар экен, а? Тик негизи, туяк, туяк, катуу туяктан. Катуу туяктанбы? Кайтпайт. Анан тарбиядан берип дедиңиз, кандай чыкты результаты, бир результаттар барбы? Результат жакшы. Иншалла, ушу өткөн жылда мына бир тайга таштады. А, былтыркы сезондо бир тайга Бир таштаган. тайга таштаган. Үч койго таштаган. Эми муну мен негизи өзүм чаппайм. Мен только тарбия кылып берем. Любительский өзүңүз карап багасыз, палбандарга чаптырасыз. Палбандар чабат. Өзүбүздүн палбандар чапкан ушул айылда. Секин бастырыңыз экен, аркасын көрөлү. Бастырыңызчы. Ошо жана. Үйүргө койсо дагы, анан улака дагы өтө жакшы экен. Бир кагыңчы гана, жылоону көрүңүчү. Так, так, так кагыңчы, а. Какканда киреби, жетеби ортого? Кирет, кирет. Жакшы. Жакшы. Любой жерге жарайт. Доканы. Аттын мүнөзү кандай, характери? Кармаганга жооштугу? Характери өтө жоош. Жоош, а? Өтө жоош. Алге тээп тиштеп, бакча өнөрлөр жок, а? Жок. Жейиши жакшы. Жебиши жакшы. Касал пасал жок. Гарантия болсо. Эч бир жеринде айыбы жок, а? Жок. Айыбы жок. Тиштелген жери, тиштелген жери жок. Бою канча чыгып калат, бою? Бою ушу өзүм эсептегенмин, метр менен 1.68 эсептегенмин. 1.68 чыкканбы? Ооба. Машалла. Мунун кайманаты кандай эле, Алихан таксыр? Бунун атын мен эми өзүм койдум. Акбура деп. Акбура деп. Манас батырдын атына алий кылып. Акбура деп атадыңыз. Жакшы, жакшы. Жакшы. Жоош жылкы. Бир буроолорун көрсөтөң экен, ана жерде, ошол жерде да боло берет. Аттын буроолорун, жылоосун. Бою 1.68 чыгат чындыгында. Бул үстүндөгү ака өзү бир өзү өтө здоровый адам экен да. Анан а кандай, бир кое бересизби? Жүгүрүшүн кандай, кыскараак жер болуп атат эмичи? Бир аз место тарыраак болуп атат. Бир кое берип кое бериң. Ха ха деп бир эле камсыз эле. А, токтоштор баары жакшы экен, а? Айдаң дагы бир, а? А сен место кыскалык кылып атат. Ошондо атка жооппу? Кыска жооп. Жооп, а? Таноолорун бир жакындан бир дагы көрсөтөйүн сиздерге. Кашка багын көрсөтөйүн. Мына, достор, ат эле көкөрөк, куру омуру, казыктары таза, достор. Көрдүңүздөрбү? Эми ак бууранын баасын айтабыз, а? Бир келиштирип, эл сурай турган кылып. Пул зарылчылык, ошого эми келиштирип эле беребиз. 7000 деп коебуз. 7000 болот. Кеми бар, а? Кеми бар. Соодалашып, баалашып Кызыккан адамга түшүп беребиз. Түшүп бересиз. Анан кийин улактагы майра кылган видеолор болсо, таштап бересиз клиенттерге, а? Улак ишеничтүү болгон болсо, ошол видеолорун көрсөтүп бересиз. Жакшы, Алихан таксыр, анда соодаңыз берсин. Жакшы клиенттерге, иншалла, ат алам деген адам келип соодалашса болот. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар.